Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабагыбызды баштаардан алдын жагымдуу маанай түзүп алалы. Ушул көрүп жаткан гүлдөрдөй болуп, бири-бирибизге жылуу сөзүбүздү айтып, көңүлүн көтөрүп, жагымдуу жылмаюу тартуулайлы. Мен дагы бүгүнкү сабагыбызга силерге ийгилик каалап, сабагыбызды баштасак. Жакшы китеп эң мыкты дос деген темалар менен бүгүн таанышабыз. Жакшы китеп эң мыкты дос темасы менен таанышып, ал боюнча маалымат аласыңар. Китепти таза кармоого, аны сүйүүгө, китеп менен мамиле жасоого тарбияланасыңар. Жакшы китеп. Жакшы китеп окусаң, көп нерсени билесиң. Каарман менен биргейип, күлсө кошо күлөсүң. Канат бүтүп, көктө учуп, көк деңизде сүзөсүң. Жел могузду кубалап, жер алдына түшөсүң. Эгер китепти көп окусак, көп нерсени үйрөнүп, көптөгөн ийгиликтерге жетебиз. Китепти ушунчалык сүйүп окусак, ал жердеги каармандар менен болгон мамилени сезебиз. Мен силерге эң мыкты дос деген аңгемени окуп берейин. Кулак төшөп, угуп отургула. Балдар өз ара бири-бири менен достору жөнүндө сөз козгошуп, талашып тартышып келе жатышты. Алардын ар кимиси өз оюн бербей, мактанууга аракеттеништи. Самат: "Менин досум эң жакшы, менден жанын да аябайт, эмне сурасам баарын бергенге даяр" деди. Менин досум болсо үй тапшырмасын аткарбай калганымда түшүндүрүп, кеңеш берип отурбай, шыр эле дептеринен көчүртө коет, деп макнады Замир. А менин досум абдан күчтүү, спорт менен машыгат, мага катылган балдардын катыгын берет, деди үчүнчү болуп Асыл Компою. Ошентип баары чуулдашып жатышты. Балдардын талашы күчөгөндөн күчөдү. Баятан бери алардын талашына үн катпай келе жаткан Апас: "Койгулачы балдар, досторуңарды канчалык мактасаңар да менин досума эч бири жетпейт экен" деди. Балдар бир азга үн чыкпай калышты. Эмне үчүн дегенсип Апаска суроолуу тигилишти. "Менин досум баарыңардыкыдан мыкты. Ал эң акылдуу, билимдүү жана абдан кымбат. Айтсаң, Апас, ал ким?" деп балдар чуулдап жиберишти. "Анда ал ким экенин айтайынбы? Оба, айтчы." "Айтса айтайын, менден эч нерсесин аябаган, качан болбосун жардамын берүүгө даяр турган менин эң кымбат досум — бул китеп. Билесиңерби, ал мага акыл-эс, билим берет, эл үчүн иштөөнү, адамдарды урматтоону, мекенди сүйүүнү, дүйнөдөгү бардык керектүү нерселерди үйрөтөт. Ошондуктан китеп менин эң жакын, эң жакшы, эң кымбат досум" деди. Көрдүңөрбү балдар? Китеп канчалык пайдалуу, канчалык жакшы, канчалык кымбат экенин. Аны Апас ушунчалык жакын досудай кылып көрөт экен китепти. Китеп билим булагы, билим өмүр чырагы. Бул эки сап макалда көптөгөн ойлор жатат. Китепти канчалык көп окусак, ошончолук билимге ээ болобуз. Ал эми билимдүү болгон инсан ийгиликтүү болот. Үйгө тапшырма балдар. Китептин душманы деген ырды окуп, жаттап айтып бересиңер жана ар бириңер өзүңөрдүн китептериңерге көз салып, алардын абалы кандай экени боюнча сүйлөп бергиле. Кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин сак-саламатта калгыла балдар.